Алмазбек Атамбаев азыр бул машинада 47 колониядан күч колдонуп конвойга өткөрүп беришиптир. Алмазбек Атамбаев футболкачан ошол суукта, карда жеңил кийимчен өткөрүлүп берилген. Күч колдонуу жолу менен. Эми айта кетейин, 47 колония бул дарылануучу мекеме. Ошол мекеменин башкы главный врачы 11 мартта заключение берген прокурорго. Бул заключениеде айтылып жатат. Алмазбек Атамбаевди биринчиден колонияда кармаганга мүмкүн эмес, анткени анын өтө оор оорулары бар, тяжелые заболевания. Экинчиден сотко катыша албайт. Ушуну билип турушуп, күч менен мажбурлоо түрүндө бул жак өткөзүп беришиптир. Алмазбек Атамбаев үчүн бул соттон караганда ден соолугу, өмүрү маанилүү. Ошондуктан ал киши азыр футболкачан отуруп, сотко катышуудан, чыгуудан баш тартып жатат жана бул мыйзамдуу болуп жатат. Бул мен айтып жаткан маалыматтар белгилүү прокурорлорго, ошондуктан тиешелүү прокурорлор азыр ушул жерге келип, Алмазбек Атамбаевка карата мыйзамдар иштешин талап кылып, артка 47 колонияга кайтышын көзөмөлгө алыш керек.